Орусияда Кыргызстанда маданият күндөрү башталды. Негизги иш-чаралар Борбор шаар Москвада өтүдү. Орусиянын башкы сахнасы болгон мамлекеттик Кремль сарайында Кыргызстандын искусство чеберлеринин концерти болуп өттү. Ага комузчулар, опера эстрадачылары жана белгилүү би топтор катышты. Кененирээк эки материалда. Орусиянын жүрөгү болгон Кремль сарайы. Мынча сандагы кыргыздар Москванын борборунда буга чейин болбосо керек. 5000'den aşık mekendeşlerimiz bugün eldik kayrıklar doğup, ırçı çoğurçulardın önerlerine güve boluğu üçün gelişken. Gelgenderdin değerlik bağırdığı migrantlar, aylap çıldap çet çakta iştep jaşap jürüşöt. Mekenge bolgon sağınıştarın jaşırışpayt. Bugün oyun olgon kayrıklar az da bolsa sağınıştı tarattı deşet. Ayrıkça komuz güysü mekendeşlerge özgöçö maanay tartı uladı. Sağındık, köpten beri, 4 yıldan beri bulcaktan jürüyoruz, sağınat gensin. Tuğlan jeriñde, ösken jeriñde güylördü sağınat kensin. Kırgızı oşo bir özünçö kültürabız aябай бай экен. Уккан сайын укуң келип, канбайт экенсин, сусайт экенсин. Кадимкидей эле ошо. Кыргызстандыктардын концерти Москвада, Кремлдин өзүндө болот дегенде көптөрү ишенген эмес. Бирок кийин аларга өкүнүчтүү болду. Акысыз билеттер бат эле таратылып кетип, көп жарандарыбыз кечеге кире албай калышты. Мамлекеттик Кремль сарайы болсо болгону 6000 адамга эсептелген жана бардык каалоочуларды батыр алган жок. Бул концертти биз интернеттен көрүп, анан кийин телефондор чалып, посольствого бара алып өзүбүз уюшулуп иштеген адамдардын баарын чогултуп, алыс жеткен кыргыздардын баарын чогултуп, связыбыз бар, байланыш бардын баарын алып келе атабыз ушул жакка. Орусия кыргыз өнөрпоздору үчүн өзүнүн башкы сахнасын тартуулаганы көп нерседен кабар берет дешет мекендештер. Кыргызстан менен Москванын ортосунда байланыш жакшы болуп атат. Биз көптөн бери мына бар элекпиз, сагындык Кыргызстанды. Кыргызстан эми өз борубуз. Мына келгендер үчүн абдан кубанычтабыз. Мына жакшы күндөр болуп атат. Кыргызстан менен Москванын ортосунда, Россиянын ортосундагы байланыштар үчүн биз абдан чоң кубанычтабыз. Сахнанын артында да өзгөчө шаң. Ондогон кыргыз артисттери концертке даярдык көрүп жүрүшөт. Алардын дээрлик көпчүлүгү Кремль сахнасында биринчи жолу, андыктан толкундангандары да бар. Бири ырдап даярданып жатса, дагы бири кийим кечелери менен алек. Бул жерде мурда кийин ырдап жүргөн артисттерибиз да бар. Видишь в гримерных наших артистов. Кремль сарайынын ичинде биздин артисттерди көргөндө кадимкидей сыймыктанууну сезесиң. Наших солистов, и это очень, да, это дает гордость. Атай Огонбаевдин белгилүү эсимде аттуу ыры качандыр бир убакта Москвада жаңырган. Аны легендарлуу ырчы Болот Миңжылкыев аткарган. Бул жолу Кремльде бул композицияны Токтобек Асаналиев аткарды. Чоң сахнада ушул ырды аткарыштын өзү чоң жетишкендик да. Анан эми бул эсимде деген чыгарма баягы укканга жөнөкөй болгон менен аткарганга келгенде өтө татаал чыгармалардын бири болуп эсептелет. Элдик нуктагы, элдик кандай десем бир кыйын-кыйын чыгармалардын, элдик ырлардын катарына айланган чыгарманын бири. Кудай буйруса мен дагы өтө толкундандым, эми толкунданганыма ушул сахнадан дагы кичинеге билгизип койдум. Бектемир Эгенчиевдин белгилүү Гүлгүн жашыры Саламат Садыкованын аткаруусунда жаңырды. Бирок мен таң калдым, ошо мен 2-нчи номер болуп чыксам дагы зал ушундай овация менен кыйкырып ушундай тосуп алды. Бул демек сиз айткандай ушул жерди, элди, мекенди сагынган экен элибиз. Кандай жакшы. Бирок ошол жылуулук менен өзүбүздүн бир ала тоонун касиетиндей улуулугубузду, бири бирибизге мээримдүүлүгүбүздү билдирип тосуп алганы мени өтө толкутту.
Концерттин уюштуруучулары өз убагында экинчи көчмөндөр оюндарынын ачылышын уюштургандар. Андыктан алар буга чейин да өз ишин мыкты билген, кесипкөй адистер экенин далилдешкен. Бүгүн Манас тууралуу балет көргөзмөсү да коюлду. Так как концертная программа называется «Мастера кыргызского искусства». Биз кыргыз искусствосунун эң мыкты деген өкүлдөрүн чогултууга аракет кылдык. Бул жерде дээрлик бардыгы элдик аткаруучулар, улуттук филармониянын, опера театрынын маданий ишмерлери, также оперные исполнители, ведущие наши с филармонии, с оперного балета, с оперного театра. Улуттук музыка аспаптарынын сүйүүчүлөрү Камбаркан ансамблинин чыгармаларынан ырахат алышты. Комуз, ооз комуз, чопо чоор жана кыл аспаптардан чыккан күйлөр кошулуп, зал ичи башкача бир добушка бөлөндү. Эки саат ичинде 250 ашык кыргыз искусство чеберлери өнөрлөрүн көрсөтүштү. Эки өлкөнүн атка минерлери Кыргызстандын Орусиядагы маданият күндөрү жемиштүү болорун жана эки элдин байланышын дагы да арттырат деп ишенишет. Мындай маанай азыр эле байкалып турат. Концертке келгендердин ар бир алтынчысы орус улутундагылар. Две великих страны, а Киргизия великая страна, потому что это страна Манаса. Эки улуу өлкөн, Кыргызстанда улуу мамлекет. Анткени ал Манастын, Ысык Көлдүн, Тянь-Шаньдын, Чыңгыз Айтматовдун өлкөсү жана улуу Орусия Кыргызстандын өнүгүшү үчүн көп нерсе жасаган өлкө. Духовных свершений. Москвада Кремлдеги концерт Кыргызстандын Орусиядагы маданият күндөрүнүн алкагында өткөн иш-чаралардын бири гана. Мындан сырткары көргөзмө, жарманкелер, кино көрсөтүү жана башка көптөгөн иш-чаралар уюштурулат. Самат Асипов, Бактурсун Дүшөнбеков, Жылдыз Кенжеева, Коомдук Биринчи канал.